Ачуу, таттуу, сүмөлөк, балширин, салаттардын баардыгы, туугандар, оптом баада берилет. Кыргызстандан өндүрүлгөн суусундуктардын баардык түрүнү тапканга болот экен. Караңыздарчы, Кыргызстандан чыгарылган алкони, вермишель, макарондун түрлөрү бар экен. Набаттар дагы бар экен, караңыздарчы. Канча тонна оброй колбасасы керек, туугандар? 15тен ашуун түрү бар экен да. Атаман фирмасынын баардык пельмен, чучпара, мантыларга чейин бар экен, караңыздарчы. Бул «Красный бархат» деген тортту бир дегустация кылалык сиздер менен биргеликте. Заморозкадан чыккандан кийин 4 сааттан кийин гана мына жегенге болот деп айтышты. Бисмилля. Даамы чындыгында өзгөрбөптүр, ошол эле бойдон да. Жеп деле, кийин деле видео, комментарий жазып коюңуздар алгандан кийин. Даамы сочный. Амансыздарбы, мекендештер, ассалому алейкум! Москва жергесине 4 жылдан бери Кыргызстандан чыгарылган продукцияны бул жака экспорт кылып, чайкана, дүкөндөрдү камсыздап келе жаткан саламаттуу бир фирма бар экен. Негизи Москваны эле эмес, Москвадан сырткары 4-5 городду да камсыздап атыптыр. Буюрса, кандай товарлары бар, эмнелер алып келип сатат, ошолор боюнча кеп кылмакчыбыз. Андыктан бирден лайк басып коюңуздар. Сүйлөшүп отурсак, фирманы негиздеген жигиттердин баары жаш жигиттер экен да, жаш ишкерлер экен. Андыктан жакшы комментарий калтырып коесуздар. Биз менен чогулуңуздар, толук сиздерге складты көргөзүп бермекчибиз. Фирманы негиздеп ачкан жигиттердин, ишкерлердин бири мына мен курактуу бала экен. Ассалам алейкум, калай, иштериң жакшыбы, иштеп атасыңбы? Чындыгында, мына сен тартып жүргөн чайкана, дүкөндөрдүн көпчүлүгү бизге айтты, сени чындыгында сунушташты. Көптөгөн билбеген адамдар дагы бар, бир тарттырып кой дегендигинен тарттырып атыптыр. Чындыгында, анын негизи клиенттери деле достаточно дейт да. Эл менен амандашып, ишти баштай беребиз, сөздү баштап. Анан бул жигиттер 20дан ашуун өзүбүздүн кыргыздарды жумуш менен камсыздаган кылып коюптур да. Башка городдордо дүкөндөр дагы бар экен. Толук айтып берет азыр. Ассаламу алейкум, мекендештер! Биз «Чакан Салам» фирмасы, 2021-жылдан баштап Россия жергесинде Кыргызстандын товарларын өнүктүрүп жатабыз. Бүгүнкү күндө беш шаарда биздин складдарыбыз бар. Бул Москва, Санкт Петербург, Новосибирск, Екатеринбург жана Краснояр шаарлары. Ошол беш шаардын ичинде өзүбүздүн Кыргызстанда өндүрүлгөн тамак азык, ошол эле суусундуктар, анын ичинде консервациялар, биз керек болсо, могул полуфабрикат, пельмен, чучпараларга чейин баардык Кыргызстан өндүрүштөрүн. Мына жакында эле куликовский тортторун коштук. Ошону айтам да, кантип алып келдиңер дейм да. Бунун баардыгы, буюрса, оңой эмес болду. Аябай көп сүйлөшүүлөр менен, мындай бир чакан жетишкендик десе болот муну дагы. Буюрса, өзүбүздүн, биздин максат ошол өзүбүздүн өндүрүштөрдү бир гана бул жакта өзүбүздүктөргө, андан сырткары дагы бул жак башка өлкөлөргө дагы даамын татырып, кандай бир сонун биздин эко азыктарыбыз бар экенин түшүндүргүбүз, айткыбыз келет. Буюрса, ниеттер, максаттар аябай чоң, жакшы ийгиликтерге жетебиз деген ойлорубуз эч калбайт десе болот. Негизи мына 2016, 2017 келгенде Москвадан кыргыз дүкөндөрүн табуу деле кыйын эле. Мисалы, чайканалар деле анча көп эмес эле, ачыгын айтканда, мына моюнга алыш керек. Лепешканы деле ошол туугандар көрүп калса, ушул бир жартысыны жеп калса экен, бир ушул бир өзүнүн Кыргызстандын нанын жесе экен деп, бир сындырып ала келет эле. Чындыгындачы, заман өнүккөндүгүн караңыздар, ар бир эле метролордо кыргыз дүкөндөр, кыргыз чайканалар аябай көп ачылып иштеп аткандар бар. Ошол эле Москванын көпчүлүк пайызынын чайканаларын ушул жигиттер камсыздап келет экен. Дагы да болсо жаңы ачылган чайкана, магазиндер болсо, кайрылсаңыздар боло берет демекчи. Бул бир реклама катарында полный сиздерге маалыматтарды көргөзүп бере бермекчибиз. Анда сырттан тартсак кандай болот, жеринен эле? Албетте, болот. Полный эле жашырат нерсе жок болсо керек дегендей. Жарайт. Көргөзүп эле. Баардыгын көрсөк болот. Жүрүңүздөр анда. Мында эки фура бир күн, бир күндөн келди дейт. Молочный, тан пан, ана мыналар келди. Моусунда вермишель, ана мыналар келди, туугандар. Кыскасы, күндө күн алса эле фура келип турат экен, азначы. Фуралар тез тезден келип турат. Акыркы алгандар ушул молочный болду, анан полуфабрикаттар болду. Буюрса, мындай машиналар менен шаар ичинде доставка кылып берип турат. Портерлер кызматта дең. Как раз Третини ичи болобу, Третини сырты болобу, под Москва болобу, портерден өткөн жакшы машина жок. Анан холодильниги дагы бар экен. Жана торт порту доставка кылам дегендерге дагы жакшы экен да. Иштейби? Суусундуктар дагы, куруттар болсо, башка шоролор болсо, алар дагы ушул холодильникте барганы жакшы. Муздак, а? Болсо, ошон үчүн температураны, стандарттарды сактаган биз үчүн. Жакшы, а? Мына, туугандар, склад ушул жерден башталат. Азыр ичкеринен көргөзөбүз, жүрүңүздөр. Канча тонна, канча литр султан чай керек, туугандар? Каяка коюш керек? Просто адресин айтыңыздар, а? Буюрса, султан чайлар, булар хит продаж. Көп экен, а? Көп, буюрса, султан чай. Ар дайым наличие болобу сизде? Ар дайым болот. Негизи мына Башталды. спрос кандай мына? Жергиликтүү эл, Россия эли кандай алып атабы? Кыргызстан продукциялары негизи эле, башка продукциялардычы? Баардыгын карап айтканда, биздин продукцияларды жегенден кийин, албетте, биздин продукцияны кайта кайта алгысы келет да. Ошол себептен биздин кардарларыбыз бир гана кыргыздар эмес, биздин кошуна өлкөлөр: Өзбекстан, Тажикстан, Азербайжандар жакшы алышат, Армения. Булардын баардыгы эле биздин өзүбүздүн азыктарга көнүп, буюрса, кардарларына жакшы бир мындай эко деп го, эко деген азыктарды тартуулап атышат да. Жүрөгүнөн алып атат деген, орун алып атат деген да. Тойбосту чындыгында даамы чынында сочный, а? Башка ошончо колбаса жеп жүрөбүз, тойбостой даамдуу чыкпады. Көз тийбесин, дальше ошондой кете берсин, а? Жакшы. Кыскасы, суусундуктун түрлөрү бар. Кыргызстандан кандай суу чыккан болсо, баардыгы наличие бар дегендей. Жүргүлө, кеттик, тааныштыралык полный. Силерге карайбы бул склад? Бул складдын баардыгы, бул акыркы үч склад, анан бул склад дагы бизге караштуу. Так, бул жагын дагы тартсаңыздар болот. Бул султан чайлар хит болуп, көп сатылганы үчүн Продажа жакшы сезон экен, а? башталды. Көз тийбесин. Дюшес дагы бар экен да сизде, а? Дюшестер дагы бар. Дюшестер дагы бар экен. Могу жанагылары бар экен, штрих коддору чу кандай, текшериш керек? Коддорду текшерсе болот, ал жерде Каяктан, сроктору кимден чыгат. келген, а? Анан бул жерде баардыгы официалдуу түрдө келген маалыматтар ошол жерде билинген да. Как раз, туугандар, мына бул жерден дагы бирөөгө бир пайда маалымат болсун. Биздин кыргыздарды мына Лентада, Диксиде же болбосо башка бирөөлөрдүн колунда иштеп, чоң магазин иштеткендери бар. Чалып байланыша бересиздер, баардык талапка жооп берет. Алып, ортодо балким бизнес кылсаңар дагы болот да. Тем более султан чай жакшы продажа болуп атат, көз тийбесин. Мына дагы да султан чай. Султан чай, о. Бул Кыргызстандан келип атабы, бул кандай болуп атат? Бул Кыргызстандан келет. Полный, а? Баса, бул Кыргызстандын өзүбүздүн набаттар, Жалал Абадтан чыгат. Жалал Абадтан алып келебиз. Набат жакшы нерсе, ичип өткөндөр ичкиле деп коеюн, раса жакшычы. Мындай нан менен деле набат сагынып каласың го кээде. Мен дагы 1 килограмм алып барып койгом, жыргап атабыз, көз тийбесин. Набат абы жакшы. Негизги складыбыз десе болот. Киргенде эле бул биздин томаттар, аябай чайканалар буну алышат, баардык тамактарга туура келет да. Ошол себептерден биздин айлана паста бул люкс десе болот качество боюнча. Анан негизи эле ушул Кыргызстандын томаттары өзгөчө болобу негизи? Чындыгында башка Ашандан албай, ушул именно ушуну Кыргызстандын дүкөндөрүнөн алганыбыз дагы көп да. Мисалы үчүнчү, башкаларга салыштырмалуу дагычы томатты. Бул жерге биз макарон азыктарынын ассортиментин койгонбуз. Ушулардын баардыгы, буюрса, дүң баада баардык объемдорду бере алабыз да. Мисалы, мына дүкөн иштетпеген, жөн эле мындай жүргөн мекендештерибиз алса, канча сомдон жогору алса, бир дүң баага кошуп беребиз, андай возможностьтор барбы, жокпу? Андай жолдорду да караштырсак болот. Негизи биз дүң иштеген үчүн, бирок бизге чалган кардарларга биз жок дей албайбыз. Ошол себептен бизге кайрылгандар болсо, албетте, биз аларга дагы жакшы, ыңгайлуу баа кылып бергенге даярбыз. Только келип алып кетиш керек. Буюрса, келип алып кетишке туура. Жакшы экен. Анан пастанын эми чоң, кичинеси, ар кандай фирмадагысы бар экен, а? Томаттардын дагы Элдик деген маркасы болот, бул айлана маркасы. Ошол эле айлана маркасынын огурцылары, бадыраңдар. Бул Ала Тоо эмеспи? Ала Тоо ошол айлана, ошо баары экөө бир да. Бирби? Бул өзү да полный макарон экен, а? Булар макарон. Макарондордун ассортименти негизи Кыргызстанда мындан дагы көп, бирок основной ушул Россияда көп сатылган макарондор ушулар. Ошол себептен биз ушуларга басым жасап, ушуларды көбүнчө ташыйбыз да. Булардын баардыгы ошол макарондордун упаковкаларына салынган. Мына ачуулар дагы келет экен, а, Кыргызстандан, а? Мону караңыз. Перчиктер. Перчиктер, мына караңыздар. Булар дагы, буюрса, Кыргызстан. Өтө ачуу болот. Анан ушул ачууларды мына баса айтып кетейин, Азербайжан, Армения улуттарындагы магазинчилер аябай жакшы алышат. Жакшы. Шербеттер бар экен. Шербеттер бар. Мында эле беш алты кыл түрү болсо керек мында элечи. Үч түрү бар. Бул Алайку компаниясынын шербети, ошол өрүк, микс жана алма, ушул үч түрү болот. Бул жерде «Золотая жизнь». Бул Кыргызстанда аябай хит болгон. Эки түрү бар: Роял анан Золотая жизнь деген. Көбүнчө биз Золотая жизнь ташыйбыз. Эмнеге? Себеби булар берки Роялга караганда эме, ширин эмес, бир аз жакшыраак эме, даам берет да. Ошол себептен көбүнчө биздин кардарлар «Золотая жизнь алып келгиле» деп сураган үчүн, буюрса, буну да ассортиментке кошконбуз. Элдер эмне сураса, ошону алып келип атыпсыздар, значит, да. Алкони бар экен, ачуусу, ширини дегендейчи, таттуусу дегендей. Алконин эки түрү бар экен, жакшы. Алконинин мына ачуусун көп жейбиз, аябай жакшы. Ошол рамен Алкони, ошо маркасынын. Алкониге карай экен, а жакшы экен. Анан Легенда, өзүбүздүн Жалал Абадтан өндүрүлгөн Жалал Абад суу, туугандар. Жалал Абад сууну ичпепсиз, бул дүйнөгө келбепсиз, Жалал Абадтыктар деп коеюн. 04 барсыңар деп мактай берейин. Жалал Абадта биздин бул жерде складта иштеген баардык ошол орустар ичип, буну баягы Боржомиге алмаштырып коюшкан. «Бизге Жалал Абад бергиле» депчи. Боржоми экөөнү бир ичип көрүш керек экен, а. Негизи Жалал Абад суун ичпегениме көп болду, бирок ачыгын айтайын. Негизи буну баягы гастроэнтерологдор эмеге, язва ооругандарга, башкаларга жазып беришет экен да. Ден соолук үчүн, бирок чындап ичет. Мен туугандардан көргөм да, мурда жаш маалымда туугандары ичет эле. Жанагылар вермишелдер, финчозалар, туугандар, палет палети менен турат экен. Кичинеси, чоңу бар да эми, бул, а бул жерде Нитро, ошол эле, азыр аты өзгөргөн, Нитрикс болуп. Нитрикс. Ошол эле Нитро компаниясы. Бул ким, бизден Кыргызстандан чыгып атабы булар? Чыгат. Нитрикс. Бул Абдыш Ата маркасы. Адал экен, а бул, а? Бар. Адал деген жазуулар бар. Бар. Бул фунчоза. Булар да кыргызстандыкы. Фунчозанын беш алты түрү бар. Буюрса, булар дагы биздин ассортименттерибизде. Бул жерде сүмөлөк. Сүмөлөк бар экен да. Ооба. Силер полный алып келет окшойсуңар, атакса. Сроктору кандай болот? Бул сүмөлөк, консервациялардын баардыгынын эле срогу, буюрса, жакшы, 2 жылга чейин болот. 2 жылга чейин. Мунун жана кичинеси дагы, чоңу дагы бар. Анан өзүңүздөр байкасаңыздар, биздеги складтар көбүнчө баардыгы холодильник. Ошо холодильник экен. Бул жерде эмне эле, курут, шоро компаниялар болгон үчүн, сүт азыктар болгон үчүн аларды холодильникте сактаган жакшы. Ошол себептен биз басым жасап, стандарттарды сактайлы деп холодильниктерди алганбыз. Бул жагы мына колбасалар, Аброй деген колбасалар экен, а? Бул Аброй колбаса. Бул Кыргызстанда өндүрүлөт 2009-жылдан баштап. 2009дан бери. Бул ошол Бул эски маркадан экен анда, мурдатан бар экен, значит, а? Бул ошол Тойбос компаниянын кесиптеши десе болот. Кесиптеши. Тойбос боюнча деле кыскача маалымат айтып кетсек, негизи биз Тойбос маркасын азыркы убакта 28ден 30га жакын шаарга жеткиргенбиз. Данный момент. Данный момент. Бирок Тойбос боюнча акыркы жылы бир аз юридикалык жумуштар жүрүп жаткан үчүн Россия менен бул поставкалар бир аз үзүлүп калды да. Ошол себептен Тойбостун келүүсү баягындай кыйындашып атат, кыскасын айтканда. Бирок бул алып келсе болот. Бул маселе жакында чечилет деген ниеттебиз. Маселе чечилгенде, буюрса, Тойбосту ошол эле баардык жөнөтүп жаткан шаарларга жеткиребиз деген ойлор бар. Азырынча жок экен, значит, а? Буюрса, Тойбос келатат, бар. Ооба. Түшүндүңүздөр, туугандар, ошондой экен да. Бул эми жанагы копченый куйруктар, туугандар. Буну куйрук деп дагы айтып коебуз го. Куйруктар, булар баардыгы копченый. Ооба. Аябай жакшы сатылат негизи, а нан менен жегенге аябай зор кетет, жакшы. Бул негизи канча түрү бар сиздерде азыр ушул? Бул Аброй маркасынын 20га жакын түрү бар. 20га жакын, а? Ошонун ичинен 15 түрү полукопченый болсо, беш түрү бул вареный колбасалар. Мына Бишкек деген дагы бар экен го сизде. Бул дагы Абройдон экен, а? Бул дагы Абройдон. Бишкекская деп, а? Ар кандай даам менен бар экен, значит, а? Бул жерде өзүбүздүн салаттар, овощной. Салаттар. Булар дагы аябай жакшы. Бул жерде лаза, аджика, вареньенин түрлөрү. Негизи азыр булардын сезону бүтүп жаткан үчүн бир аз көлөм азайды. Бирок кышында, күзүндө биз көбүнчө ушуларга басым жасап Жакшы кетет, а? Ооба, жакшы иштейт. Жакшы. Бул жерде ассортименттер экен, баягы көргөндөй. Бир көрүп коюңуздар, туугандар. Жакын аты бир байкап көрүңүздөр. Кыскасы, ушул сиздер дүкөндөрдөн алып аткан полный продуктаны ушул жигиттер алып келип ортодо иштешет экен, мындай айткандачы. Буюрса, анан көптөгөн магазиндер иштешет экен. Бизде баягы сенсация дейт го. Жаңылык дегенде, бул Куликовский маркасын алып келгенбиз. Канча ай сүйлөшүп, араң алып келдиңиз, жана айттыңыз го, таксыр. Куликовскийге биз 2 айдан ашуун убакыт кетирдик сүйлөшүүгө. Неге бербейбиз деди? Чындыгында бул Куликовский торт болгон үчүн, анан сактоо стандарттары аябай оор болгон үчүн, аябай мындай требованиялары катуу болду десе болот заводдунчу. Себеби булар сакталбай калса, бир 5 күнгө жетпей срогу бузулат да. Ошол себептен булар. Морозильникте туруш керек. Бул морозильник -18 температурада. Ошол эле -18 температура менен Кыргызстандан келген. Ооба, анан -18 температурада жеткирип беребиз, буюрса, 500 ашык заказ болсо. Бул морозилкадан чыккандан кийин жөнөкөй холодильникте 5 күндөн 7 күнгө чейин сакталат. 5 күндөн 7 күнгө чейин муну жеш керек же болбосо холодильник жок саталса, анда 1 күндөн 1,5 күнгө чейин сакталыш керек. Ошол стандарттардын баардыгын сакташ үчүн биз морозилкада сактап жатабыз. Биринчи жөнөтүүбүз биз 700 штук болду, 700 штук. Азыркы убакта көбүнчө биз розничный продажа кылып, акыркы кардарга чейин басым Өзүңөр жеткирип аракет кыласыңар акыркы колго чейин, мындай айтканда. Бирок магазиндер, чайканалар кызыктар болсо, анда ошол эле морозилка коюп, магазиндерге же болбосо чайканаларга баягы бир жумага жетпей түгөнтө турган кылып көлөмдү алышса болот да. Муну эми жанагы эритиш үчүн канча саат кетет экен? Мисалы, мына алып, ушул жерден чыгаргандан кийинчи бир полный эле Клепка. Биттерин көргөзүп берсеңиз, таксыр. Бул жерде негизги ошол даамдар десе болот. Бул медовик, өзүбүз баардыгыбыз эле жакшы көргөн медовик торттор, фисташковый рулеттер бар. Бул домашний торт, бул деген бул жерде творогтор кошулат, творогтор. Анан бул три шоколада деген, бул хит экен, Кыргызстанда дагы аябай жакшы сатылат экен. Буюрса, бул жактагылар дагы алып жеп, аябай ошол өзүбүздүн Кыргызстандагыдай эле деп, даамдары, качествосу сакталган. Даамын сагындык да. Анан мына өзүңүздөр байкагандай, үстүндө бул актар, бул мороз. Буюрса, булар эрисе бир аз тамчылайт, бул жакшы эле суу десе болот. Анан буюрса, ушундай жакшы бир температурада сактап жеткирип бере турган. Анан бул жака келип өздөрү алып кетсе болот. Буюрса, бисмилла деп баштадык. Эми эшик жаап алып, кеңири сүйлөшөлүк. Ооба. Эми мына килограммды канчадан берип атасыз? Салыштырмалуу мындай кандай баа болду? Эми Москвага чейин келиптир. Негизи Куликовский кайсынан айланып калат? Куликовский Россияда иштеп баштаганына 3 жыл, 4 жылдан ашып калды. Бул Новосибирск шаарында Куликовскийдин 30га жакын өзүнүн кофейнялары бар. Анан азырынча булар башка шаарларга чыга элек. Ошол себептен биз московский рыногун баштап көргөзүп, көндүрүп, продажаларын көрүп, көндүрүп берели деп сунуш кылганбыз. Ошол себептен буюрса, жакшы ийгиликтер болду десе болот. Азыркы сатууларга карасак, буюрса, жакшы эле сатылгыдай. Баасы боюнча Россиядагы торт азыктар менен салыштырдык. Андан сырткары өзүбүздүн мекендештер бар, жакшы тортторду чыгарып, Үйдөн иштегендер. Үйдөн иштегендер бар. Буюрса, аларды дагы эме кылбай, бааларын ошолор менен бирдей кылып, мындай десем, баардыгын мындай бааларын ошого коюп кылдык да, ошол кылыпчы. Килограммын эсептелеби же жөн эле мындай көлөмүнө эсептелип сатылып атабы азыр сизде? Жок, килограммына жараша өзүнүн баалары өзгөрүп кете берет да. Канча сомдон канча сомго чейин примерно айтып койсоңуз? Эң азында 1000 рубльдан баштап 2,5 миңге чейин бар. 2,5 миңге чейин ошо туруштар, а? Туруштары, ооба. Беш штукту алган болсоңуздар, мисалы, мына Танукиде иштеген, Якторияда иштеген, бир жерлерде иштеген мекендештер алган болсоңуздар, бир жерге заказ кылыңыздар, ошол жерден алып кете бересиздер. Анан бир үйгө беш штук негизи көп албаса керек, менимчечи. Ооба. Же хозяйкаларына, группаларына жөнөтүп коюңуздар. Бул торттор негизи сагынгандар көп болсо керек. 30га жакын түрү келди. Данный момент бар. Данный момент бар. Жакшы экен. Ушуга кошуп башка нерсе заказ берсең, алып барып бере бересизби? Буюрса. Болду, түгөнгөнгө чейин эми, а? Жакшы. Бул жакта биз дагы деле ошол напитоктор. Бул жерде өзүбүздүн улуттук суусундуктар, ата мекендик өндүрүш туугандар, а? Өндүрүштөр. Бул жакта болсо мохито. Мохитолор. Мохитонун беш алты түрү бар. Түрү көп экен, мына төрт беш мангосу бар экен, анарды бар экен. Анары, черника, бул клубника лайм дейт. Полный бар экен. Бул жакта болсо ошол эле таан, куруттар, чалап, максым, аралаш, жарма, бунун баардык түрү бар буюрса. Жакшы. Бул жака келип болот. Ооба, азыр буюрса, дагы келсе, ушул складты баардыгын толтурабыз деген ниеттер бар. Полный холодильник экен, полностью. Булар ошол сроктору, көлөмдөрү аз болгон үчүн биз буларды тез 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 жаңылып турабыз керек, жаңылапчы. Канча блоктон жогору алса, жеткирип берүү акысыз болот сизде? Биз көбүнчө ошол магазин, чайканалар менен иштеген үчүн биз алар чынында баягы көп эле эме суммага алышат десе болот, алар баардыгын жеткирип беребиз, ооба. Жакшы экен. Бул жакты дагы көргөзөлүк, а? Өзгөчө ошол Кыргызстандын полуфабрикаттары бар. Өтө суук экен, ачыгын айтайын, кышта дагы мындай суук болсо керекчи. Охо. Тездетпесек болбойт. Азыр бирок. Бакта -10, -12 экен. Ооба. Бул жерде Кыргызстанда өндүрүлгөн полуфабрикаттар. Атамандар, а? Атаман. Пельмени бар экен, котлет. Мыналар кандай? Котлет экен, а? Говяжий. Баардыгы адал, эң мындай коркпой жегениси. Ооба, буюрса, булар менен иштеш баштаганыбызга бизде бир жылдан ашты. Бир жылдан ашкан, азыркы убакта ошол эле 20дан ашык шаарга чейин жетип барат. Мынаны баардык чайханада көрөсүздөр. Чайхана, жанагы магазиндерде сатылат, а? Evet. Ол эле сизден алат экен, таксыр, а, мындай айтканда. Баса буну айтып кетсем, булар азыркы күндө Сахалин, Камчаткага чейин жетип жатат. Ал убакта аралыгы 8000 километр болсо дагы, ошол жака чейин жеткирип жатабыз -18 температура менен. Бул жерде эми атамандын баардык түрү бар экен, туугандар, мындай ала бересиздер да, өтө суук экен. Чыгалык, а? Ишип кеттик, э. Полный норманы сактайт экенсиздер, а, көз тийбесин, мындай жогорку деңгээлде эле экен. Буюрса. Көз тийбесин, жакшы. Иштешем дегендер болсо, чалып байланыша бересиздер дегендей. Полный көргөздүкпү? Ооба, анан Мына соктор сизге карай кандай? Жок, булар биздин кошуналар. Анан мен баса айтып кетчү нерсем, мисалы, ушул жумуштарга кызыгып жүргөндөр болсо, мисалы, кызыгып, бирок кандай кылса экен деп билбей атышса, биз кылгыла дейт элек. Кылыңыздар, Россиянын эли көп, Россиянын жери чоң. Баардыгыңыздар бул ишти кылсаңыздар, сиздерде да болот деген келет. Себеби ар адамдын ырыскысы ар өзүндө дегендейчи. Молодец. Буюрса, биздин ассортименттерибиз канчалык көп иш алып келсе, ошончолук бизге жакшы, себеби биздин өзүбүздүн азыктар Россия боюнча таралып атат да. Биз өзүбүз алып келебиз, өзүбүз эле кылабыз деген оюбуз такыр жок. Биз иштешүүгө даярбыз. Наоборот, башкаларды дагы бул ишке чакырганы жакшы. Ошол себептен келиңиздер, өзүбүздүн азыктарды өнүктүрөлү. Жакшы. Буюрса. Иштерине ийгилик каалайбыз, командасына ийгилик. Чындыгында жакшы иштерди кылып атыптыр. Молодец, көрүп жөн гана суктандым. Буюрса, жакында той болсоктор дагы келген болсо, башка болгон болсо, Буюрса. дагы да продажалар боло бермекчи. Чалып байланышып, заранее номерлерин алып, статустардан эле чыгарып турасыздарбы, рабочий жанагыдан, контакттардан? Статустардан чыгарып турабыз. Биздин рабочий жумуш телефондорубуз бар, ошол жерде баардык информацияларды айтса деле чыгарабыз, статустарга дагы коюп турабыз, буюрса. Анан негизи мына көп үй бүлөлөр, мисалы, могу адамдар бар го, 5-10 блок алам дегендер болсо, келип деле сүйлөшсөңүздөр, мындай оптом баадан бир аз кымбатыраак, розницадан арзаныраак, эми орто баада товарларын берүүгө даяр экен. Анан негизи сүйлөшүп келсек, агам негизи айтты: «Кой, короче, биз магазиндерге таратып беребиз, магазиндерден алсын», — деди элем. Муну кичине кыскартып коеюн да, эми кымтыпчы, мындай камтып дегендей. Сүйлөшө бересиздер, туугандар, жакшылык күндөрдө жолугалык, жигиттерге ийгилик каалап коюңуздар. Ар дайым өзүбүздүн ишкерлерди колдоп, өзүбүздүн продукциялардан жеп, эми баалары боюнча да мындай чайханада башка сатылгандарга мындай кандай көз караштасаңыз билбедим го, бирок баары бир өзүбүздүн ата мекендик өндүрүш 4000 деген километрден нарыдан алып келип оокат кылып атат, андыктан колдоп коелук эле деген сөз. Рахмат. Каналыма катталып коюңуздар, ийгилик силерге дагы. Рахмат. Ассалам алейкум. Рахмат. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон 7 орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.